Туш тарапта Кыргызстан менен Азербайжандын мамлекеттик желектери илинип, ардак каролдун ротасы тизилген. Эки өлкөнүн гимндери жаңырып, расмий делегация мүчөлөрү тааныштырылган соң, ардак каролдун ротасынын салтанаттуу маршы орун алды. Ошентип Баку шаарында Загульба президенттик сарайында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров менен Азербайжандын президенти Ильхам Алиевдин расмий жолугушуу аземи болду. Расмий жолугушуудан соң өлкө лидерлери тар чөйрөдөгү сүйлөшүүлөргө багыт алышты. Анда Кыргыз-Азербайжан өлкөлөрүнүн эки жана көп тараптуу кызматташтыгынын учурдагы абалы жана келечеги талкууланды. Биз кызматташуунун бардык багыттары боюнча жигердүү мамиле курууга умтулабыз. Сиздин визитиңиз эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерди мындан ары да бекемдөөгө кызмат кылаарына ишенем. Көп документтерге кол коюлат. Алардын ичинен стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө декларацияга кол коюлушу эң маанилүүсү деп эсептейм. Декларация стратегического партнерства. Спасибо, уважаемый Тухон Кейдарович. Прежде всего, искренне признателен вам за... Азербайджанга расмий сапар менен келүүгө чакырганыңыздар жана меймандостугуңуздар үчүн ыраазычылык билдирем. Кыргыз-Азербайджан мамилелеринин пайдубалын эл аралык даражадагы тарыхый инсан Гейдар Алиев түптөгөнүн баса белгилей кетүү маанилүү. Ошондон бери Кыргызстан менен Азербайджандын ортосундагы биздин элдерибиздин ортосунда терең тарыхый жана руханий байланыштарга негизделген абдан жакшы мамилелер түзүлдү. Международного масштаба уважаемым Гейдаром Алиевичем Алиевым вашим отцом. Андан соң Садыр Жапаров менен Ильхам Алиев сүйлөшүүлөрдү кеңейтилген курамда улантышты. Эки өлкөнүн лидерлери эки тараптуу кызматташуунун кеңири спектрин, анын ичинде соода, экономикалык, маданий, гуманитардык жана инвестициялык тармактардагы өз ара аракеттенүүнү талкуулашты. Президент Ильхам Алиев сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында тараптар максималдуу натыйжаларга жетише аларына ишенимин билдирди. Наши отношения выходят на уровень стратегического партнерства. Биздин өлкөлөрдүн мамилелери стратегиялык өнөктөштүк даражасына чейин жетти. Бул тарыхый маанилүү окуя. Стратегиялык өнөктөштүк чоң пайда жана чоң жоопкерчиликти билдирет. Келечекте биз эл аралык структураларда бири-бирибизди колдоп, эки тараптуу жигердүү иш алып бараарыбызга ишенем. Өз кезегинде Садыр Жапаров Ильхам Алиевке достук жана кызматташтык келишимин 25 жылдыгынын алдында жана өлкөлөр ортосунда дипломатиялык мамилелердин орнотулгандыгынын 30 жылдыгынын алдында өтүп жаткан бул жолугушуунун символикалуулугун белгиледи. Ал Кыргызстан менен Азербайжандын ортосунда эч кандай саясий карама-каршылыктар жок экенин канаттануу менен билдирди. Полагаю, что активность нашего взаимодействия было бы невозможной без надежного фундамента, на котором мы... Андыктан биз мына ушундай жагымдуу шарттарды пайдаланып, жаратман күч аракеттерди бириктирүү менен эки өлкөнүн бир тууган элдеринин жыргалчылыгы үчүн кызматташтыгыбыздын көлөмүн арттырууга тийишпиз. Бүгүнкү күндө дүйнөдөгү терең кайра жаралуулар биздин тараптарга жаңы типтеги мамилелерди курууга тарыхый мүмкүнчүлүктөрдү берип, айрыкча соода экономикалык чөйрөдө практикалык кызматташуу үчүн кеңири спектрлерди тартуулап жатканы айкын. Условиями и объединив созидательные усилия нарастить объемы нашего сотрудничества. Садыр Жапаров Азербайджандын ишкер чөйрөсүн Кыргызстандын инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн активдүү изилдөөгө чакырып, мамлекеттин инвестициялык климаты жаңы деңгээлге көтөрүлгөнүн айтты. Ошондой эле ишкердик кызматташууну активдештирүүгө өбөлгө боло турган эркин экономикалык аймактарга жеңилдетилген салык жана бажы режимдерине көңүл бурду. Өлкө башчысы бул тууралуу Баку шаарында Азербайжандын ири бизнес өкүлдөрү менен жолугушуп жатып билдирди. Анда экономиканын артыкчылыктуу тармактарында, анын ичинде энергетика, тоо-кен, айыл чарба, жер казынасын пайдалануу, өнөр жай өндүрүшү жана туризм тармагында биргелешкен долбоорлорду илгерилетүүгө эки тараптын кызыкчылыгы бар экенин билдирди. Садыр Жапаров менен Ильхам Алиев Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө декларацияга, ошондой эле эки өлкөнүн мамлекеттер аралык кеңешин түзүү жөнүндө меморандум баш болгон бир катар документтерге кол коюшту. Ошондой эле аба катнашы, айыл чарба, финансы, байланыш жана маалыматтык коммуникациялык технологиялар, монополияга каршы туруу жана керектүү рыногун контролдоо боюнча интеллектуалдык менчик агенттигинин ортосунда, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик башкаруу академиясынын ортосунда жана коомдук телерадио берүү корпорациясы менен кызматташуу боюнча макулдашууларга кол коюлду.
Сегодня мы повысили уровень отношений. Биз эл аралык аянтчаларда активдүү өз ара аракеттенүүнү, саясий диалогту бекемдөөнү, тыгыз экономикалык байланыштарды түзүүнү жана өнүктүрүүнү, ири инвестициялык долбоорлорду биргелешип ишке ашырууну, гуманитардык кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүнү көздөйбүз. Бул албетте ишенимдүү пайдубалсыз. Биздин элдерибиздин ортосундагы терең тарыхый жана руханий байланыштарсыз мүмкүн эмес эле. Бүгүн биз ошондой эле мамлекеттер аралык кеңешти түздүк. Анын отурумдарында биздин өлкөлөр ортосундагы мамилелерди өнүктүрүүнүн эң маанилүү маселелери каралмакчы. Установление и развитие более тесных экономических связей. Сегодня в рамках официального визита президента. Биз эки тараптуу кызматташуунун бардык тармактарын карап көрдүк. Биз дос жана бир тууган өлкөлөрбүз. Бүгүн мамилелерибиз сапаттуу жана жаңы деңгээлге көтөрүлдү. 10 документке кол коюлду. Кыргызстан жана Азербайджан дүйнөлүк эл аралык уюмдарда ар дайым бири-бирин колдоп келет. Ошондой эле көптөгөн уюмдардан мүчө болуп кызматташып келебиз. Экономикалык жактан дагы кызматташуунун бардык багыттары талкууланды. Наши отношения. Мы дружественные братские государства. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 19 апрелде расмий сапар менен Баку шаарына учуп кеткен. Алгач эле Азербайджандын борбору Бакуда өлкө башчысы, Азербайджандын улуттук лидери Гейдар Алиевтин, ошондой эле анын жубайы Зарифа Алиеванын жана Шейиттер аллеясындагы Азербайджандын курман болгон баатырларынын элесине гүл чамбар койгон. Канат Жолочиев, Нурдан Сергеев, Пирамида.